Сайкал медициналык клиникасы сизге өзүнүн дарылоо кызматтарын тартуулайт. Бизде терапевт, кардиолог, хирург, уролог, гинеколог, педиатр, лор врачтар жана үй шартында УЗИ ЭКГ текшерүүлөрү, анализдер чыгарылат, капельница коюу, балдарды сүннөткө отургузуу жана башка медициналык кызматтар көрсөтүлөт. Москва шаары жана Москва облусунда 24 саат бою иштейбиз. Биздин байланыш номерлер 8926 466 7368, 8926 475 2077. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Кудай буйрса, жакшы жаңылыкка да кезек келди окшойт. Кече күнү Москва жергесине Россия Федерациясына Кыргыз Республикасынын эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министри келген болчу, Кудайберген Базарбаев. Ал киши бүгүн 13 сентябрда Москва жергесинде Сахарова борборуна многофункциональный миграционный центр ошол жерге барды. Ал жерден генеральный директор Сергей Балдин менен жолукту. Эми эки тараптуу жолугушуунун негизинде Кудай буйрса ошо миграционный борбордун ушул кызматы Кыргызстанда ачылсын деген сунуш болду. Буга болсо орус тарап туура эле жооп бериптир, макулдугун предварительно бергендей болуптур. Эми Кыргызстандан Кудай буйрса жанагы манжанын отпечатка кылганын, сүрөткө тартуусун, анан метасвидетельствование өтө турганын толук Кыргызстандан өтө тургандай болчу экен. Азырынча белгисиз кайсыл жерден Ошто да болушу мүмкүн, Бишкекте да болушу мүмкүн. Эки жерде азыр орус тарап Кыргызстанга барат дагы, ал жерден помещенияларын, бөлмөлөрүн, туура ылайыктуу бөлмөлөрүн тандамай болушту. Кудай буйрса жакынкы жарым жыл, бир жылдын ичинде Кыргызстанда ошондой борбор ачылып калса, бул дагы бир аз болсо да мамлекет тарабынан кыргыздарга болгон жеңилдик. Андан тышкары жанагы регистрация маселеси боюнча сөздөр болду, болгон жокпу, бул жакта да жолугушуулар жүрүп атат. Аны дагы 1-2 күндө жакшы жаңылыктарды күтүп туралы мекендештер. Сак саламат болуңуздар. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши, мен Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө.